Мен өткөндө сунуш кылдым эле, түшүнүктүү, ар бир кабинеттериңерге кирип олтуруп, мага дагы кайра кайра келген экенсиңер кабинетке. Баягы адат адат бойдон калыптыр. Билгениңерди кылып алгыла да, шымыңарды башыңарга кийип алгыла. Чыңгыз Азаматович, комитеттин корутундусун киргизип аткан кезде Жогорку Кеңешке «Адахан Мадумаровдун өзгөчө пикири» деп ошол корутунду комитеттин корутундусунда калышын каалайм мен. Кийин бир канча убакыт өткөндөн кийин ар бир учурда мен кагазды көтөрүп көрсөтүшүм керек. Мына азыр жаштар чыкты го, азыр кезинде айтып аткан маселени билишпейт дагы тарыхты. «Кезинде эмнеге айтпадыңыз, кайда жүрдүңүз эле?» дегендер чыкты азыр. Мына ошондо ушул кагаз менин жанымда болушу керек. Комитеттин корутунду сөзүндө Мадумаровдун чечкиндүү каршы экендигин баса белгилеп коюшуңузду суранам. Рахмат. Рахмат, урматтуу кесиптештер. Рахмат. Уруксатпы, процедурный? Процедурный. Урматтуу Чыңгыз Азаматович, урматтуу депутаттар, урматтуу Адахан Кимсанбаевич, сиз негедир акыркы убактарда жалпыбызды өзүңүз каалагандай эле айтып деп, таарынычыңызды, ички күйүтүңүздү бизден чыгара турган болуп алдыңыз да. Кол көтөрүп бересиңер, кабинет боюнча кирип чыкты, байлап алдыңар деп. Эми кыргызда жакшы сөз бар: «Сыйга сый, сыраякка бал» дейт. Биз сизди ушунча сыйлап, урматтап келип атабыз, сиз дагы сыйга тең болуңуз да. Ким биздин колубузду кайрыйт, ким бизди байлап алат? Эч ким байлабайт, эч ким кайрыбайт, ага биз жол бербейбиз. Бул жерде ар бир депутаттын өзүнүн пикири, ою бар. Адахан Кимсанбаевич, сиз өзүңүз үчүн жооп бериңиз жалпы. Нурланбек Тургунбекович, процедурный боюнча. Мен, Адахан Кимсанбаевич, бул жерде сиз өзүңүздүн добушуңузга жооп бериңиз, өзүңүздүн пикириңизге жооп бериңиз. Жалпы депутаттарды сиз айтып атасыз, кол көтөрүп бересиңер, баары колдоп бересиңер, кечээ каршы болду элек, бүгүн колдодуңар. Бул ар бир депутаттын өзүнүн иши. Сиз эмнеге антип бизге? Мен пикиримди айтканга тыюу саласыз. Кимсанбаевич, сиз пикириңизди айтыңыз, бирок бизди кошпой айтыңыз. Сиз өзүңүздүн пикириңизди айтыңыз, бизге асылбай эле коюңуз. Эгерде ар бирин сөз ээсин табат дейт. Мен Шакиев деп айткан жокмун, мен Асан Үсөнов деп айткан жокмун, мен депутаттар колдоп бересиңер азыр деп атам. Мен көрүп атам. Адахан Кимсанбаевич, бул жерде Шакиевден башка депутаттар да отурат. Бул жерде сиз депутаттарды айтып атасыз, депутаттар. Бирөөңдүн атын айткан жокмун. Урматтуу кесиптештер, сабыр, сабыр, сабыр. Урматтуу кесиптештер, биз азыр келишимди карап атабыз. Бири бирине мындай бир аз сый урмат көрсөтөлү. Эме, Адахан Кимсанбаевич, өкмөттүн өкүлдөрүнө давайте суроону берип коелу. Биз коллегиалдык органбыз. Чыңгыз Азаматович, сиз процедурный сүйлөп атканда сиз бөлбөй туруңуз. Мен өзүмдүн пикиримди айтам, Адахан Кимсанбаевич өзүнүн пикирин айтты, сиз бөлбөй туруңуз да. Эми мындай да, бул жерде бир нече жолу бул көрүнүш кайталанды, ошон үчүн унчукпай унчукпай отуруп бүгүн айтууга туура келип атат. Сиз биздин атыбызды персонально атабаганыңыз менен өзүңүздүн коллегаларыңызга айтып атасыз, колдоп бересиңер, киргиздиңер деп, анан башкаларды айткан жоксуз да. Силер колдобой, ким колдойт? Мен колдойм. А болуптур да, колдосок колдойбуз да, эмнеге колдобойбуз? Себеби дегенде Баткен боюнча маселени булар түшүндүрүп берди. Биз өткөндө эскертүү катары айттык, ошол аристи биз тим эле айга күнгө теңеген жокпуз, биз дагы замечанияларыбызды бердик, пикирлерибизди айттык, мына өкмөткө да айттык, Министрлер кабинетине да айттык, мындан кийин башка бир альтернативасын карагыла деп. Бул боюнча Адахан Кимсанбаевич айтып атпайбы, бул буга чейин ушундай колдонулуп келген, ушулар аткарып келген процедурасы ушундай деп. Башка учурда эске алабыз, кийинкиде болбойт деп бизге айтты мисалы үчүн. Процедурный боюнча. Келип кетпеген эч ким жок бул жерде, баардыгы келет, кетет, биз да кетебиз, башкалар да келет, турмуш өзү ошондой. Түшүнүктүү. Урматтуу кесиптештер, биз баарыбыз чечим кабыл кылышыбыз керек чогуу. Бул коллегиалдык орган. Комитетте ар бир депутаттын сөзү бул элдин үнү, бул элдин позициясы. Ошон үчүн ар бир депутатта өзүнчө укугу бар. Ошон үчүн бири бирине бир аз сый урматты көрсөтөлү. Конкреттүү түрдө суроолор бар болсо, ошону берип койсоңор болот. Ар бир депутат өзүнчө өзүнүн тыянактарды чыгарат. Бул биздин укугубуз, туурабы? Бул биздин укугубуз. Анда, урматтуу кесиптештер, кийинки сөз, урматтуу кесиптештер, кийинки сөз Нурланбек Асанбековичке берилет. Урматтуу кесиптештер, Нурланбек Асанбековичке берилет сөз, келиңиз.